ни налоги, ни таможня, ни айыл-чарба мамлекетти өнүктүрбөйт. Только право, только отсутствие правового нигилизма и только верховенство закона может быть основой для развития любого общества. Бийлик оппозициячыл депутат Алманбек Шыкмаматовду камоо үчүн 6 жыл мурдагы эсептөө палатасында өткөн тендерди таап чыкты. Кылмыш иши Алманбек Шыкмаматов экс-президент Алмазбек Атамбаевдин саясатын сындап чыккан соң козголгон. Мамлекеттик айыптоочулар аны 8 жылга эркинен ажыратууну сурады. Подводя итоги сказанного, прошу уважаемый суд признать виновным Шыкмаматова Алманбека Насыркановича по статье 30 часть 3, 4 и статьей 303 части 1 Уголовного кодекса Казахской Республики и назначит по этой статье 8 лет лишения свободы с отбыванием меры наказания в исправительных колониях усиленного режима, конфисковать принадлежащее имущество Шыкмаматова в доход государства, лишить права занимать определенные должности или заниматься определенной деятельностью сроком 3 года. Меру пресечения изменить, взять под стражу из зала суда. Алманбек Шыкмаматовго 2011-жылы өз ара сүйлөшүп алып, кызматтык автоунаа сатып алыш үчүн жасалма тендер өткөргөнгө катышкан. Кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган. Аялынын автоунаасын базар баасынан кымбат сатып, мамлекетке $3000 зыян келтирди деген айып тагылууда. Бирок сот башталгандан бери 40га жакын күбөлөр суралып, бардыгы Шыкмаматовдун ишке тиешеси жок экендигин айтып беришсе, андан сырткары тендер өткөрүүдө мыйзам бузулбагандыгын жана Шыкмаматовдун аталган тендерге катышпагандыгын тиешелүү документтер тастыктап турат. Сегодняшний процесс, это, как вы ни говорили бы, как вы ни думали бы, это явно носит политический мотив. Барат Люкс выиграл на основании тендерной комиссии. 2 протокола. Есть доказано, передоказано. Моей подписи нет. Я там не участвовал. Берельбаев, Романова, Кангельдиев, Чормонов. Все сказали, что Шыкмаматов не участвовал в тендере. Ну что еще надо, как еще надо доказать, что я не принимал решение, чтобы вот моя красавица продала машину в счетной палате, где я работаю? Кылмыш иши мыйзамсыз козголуп, ал тургай айрым күбөлөрдө Шыкмаматовго каршы көрсөтмө берүүгө мажбур кылгандыгын айрым күбөлөр сот залында айтып берген. Ал тургай тендерден утуп чыккан Барат Люкс фирмасынын кожоюну Али Юкселде алгач күбө катары чакырылып, Шыкмаматовго каршы көрсөтмө бербей койгондо, ага да кылмыш ишин козгоп салышыптыр. Мен бул өлкөгө инвестиция гана алып келген кишимен. Бул кылмыш иши саясий куугунтук экенинен менин да кабарым бар. Мени тергөө органдары 4 саат сурашты, шантаж кылышты, коркутушту. Алар Шыкмаматовду камаганга аракет кылышты. Бирок мен жалган көрсөтмө бере албайм. Ага адамдык абийирим жол бербейт. Сот башталгандан бери адвокаттар иште кылмыштын курамы жок экендигин бир канча далилдер, документтер менен тастыктап беришти. Ага карабай сотту мыйзамсыз улантып жаткан судья Эрнис Улайбекке онго чукул ишеним көрсөтмө маселесин көтөрүштү. Адвокаттар аталган сот мыйзамдардын бузулушу менен тарыхта калаарын белгилешти. Обвинительное заключение сплошь состоит из намеренного искаженного смысла и содержания закона и домыслов следствия, единственной целью которой было искусственно создать признаки преступления, сфабриковать доказательства и совершенно незаконно обвинить моего подзащитного Шыкмаматова Алманбека Насыркановича в совершении преступления. Шыкмаматовго каршы улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы кылмыш жана жаза кодексинин 303 коррупция беренесин колдонушкан. Бирок акыркы күндөрү өлкөдө коррупция күч алып, 303 берене оппозициячыл саясатчыларды ооздуктоо үчүн гана колдонулуп калганын белгилүү саясатчы Адахан Мадумаров айтты. Коррупцияга каршы күрөшөм деген саясий менин каршылаштарымдын баары менен күрөшүмдү улантам деген сөз бул. А эгерде сен мага каршы чыкпасаң, сен менин саясатымды колдосоң, сен менин куржунума каражат салып берип турган болсоң, билгениңди жасай бер. Мен сени менен жумушум жок. А эгерде эмнеге мындай болуп атат деген суроону пайда кылсаң, анда мен сени менен күрөшөм деген ишарат. Коррупция менен күрөшүү кош стандарттуулук менен жүрүп жатканы өкүнүчтүү дейт Алманбек Шыкмаматов. Анткени буга чейин коррупция беренеси боюнча КСДПчы депутат Музафар Исаковго 14 гектар жер тилкесин мыйзамсыз саткан деп кылмыш иши козголуп жоопкерчиликке тартыла элек. Ага Улай Максим Бакиевке тиешелүү жер тилкелери текейден арзан сатылып, мамлекетке 200 миллион сом чыгым келтиргендер шапар тээп, кызматтан кызматка көтөрүлүп жүрүшөт. Мындан сырткары атамекенчи депутаттар Манас
аэропортундагы жүк түшүрүүчү логистикалык борбор баасынан 4 эсе кымбат сатылып алынып, мамлекетке $10 миллион чыгым келгенин айтып чыгышкан. Ага ула жогорку нарын каскад кесин курууда $37 миллион сарамжалсыз жумшалгандыгын айтып чыгышкан. Бул маалыматтарга укук коргоо органдары териштирүү иштерин жүргүзмөк тургай, тескерисинче айткандын оозу жаман болуп, Алмамбет Шыкмаматовго 158 000 сом зыян келтирди дешип, Курлай доомат менен камаганы жатышат.